Ассалому алейкум, достор, мекендештер! Сиздерге арзан жана сонун болгон Hyundai Palisade автоунаасыны обзор кылып берейин. Кореядагы баасы болгону 14 200 доллар. Объему 2.2 дизель, 2 ВД, машина семейный, 8 орундуу. Түсү кара экен, алмашкан деталдары жок, технический абалы аябай жакшы. Титан дискада, повторительный поворот бар. Каптал жактары бүт баары таза, алдыңкы бампер, арткы бамперлери без царапина. Аз пробегте, срочно сатылат, достор, шашылыңыздар. Багаж электронный ачылат, салондун ичи кара түстө, орундуктары бүт баары таза экен. Мынакей, ички салону таза. Климат контролду ушул жерден регулировка кылса болот. Экинчи катарда подогревтери дагы бар. Төрт айнек электрокөтөргүчтөр, память сиденье бар. Пробеги болгону 139 000 километрде, мультируль, круиз контроль бар экен. Машинада эки ключ, монитор, старт стоп, двухзонный климат контроль бар, подогревтери бар. Салондун ичи таза, достор. Машинанын сүрөттөрү жана видео обзору бар. Каалоочулар болсо, WhatsApp личкасына сүрөттөрүн жана видео обзорун таштап беребиз.